Кыргыз радиосу көңүлдөрүбүз мурастар казынасы. Ар бир 10 секундта ааламда 80 миллион тонна суу булганат, 12 автомашина сатылат, 2 учак абага көтөрүлөт, 40 наристе төрөлөт. Ал эми Кыргыз радиосунда 10 секундта олжолу болот. Иш күндөрү 17:30 ойлонууга 10 секунд. Ассаламу алейкум, ардактуу радио угармандар, кутмандуу кечиңиздер куттуу болсун. Кылым карткан көнүргүс мурастардын казынасы аталган Кыргыз радиосунун толкунундагы ойлонууга 10 секунд деген радио ойнобуз башталды. Андыктан бардык угармандарыбызды биз дал ушул мүнөттөрдөн баштап байланышка чыгып оюнга активдүү катышыңыздар деп чакырабыз. 656-6610 телефон номерларыбыз аркылуу байланышыңыздар. Уюлдук телефондон бизге чалып аткарам десеңиз, анда 0705 кодун териңиз. Борбордук ошол шаардан байланышка чыгам дегендер болсо 0312 коду менен байланышса болот. Жана ошондой эле шаардык телефондон 656-6610 телефон номерларын терип оюнга катышыңыздар дейбиз. Ойлонууга 10 секунд деген радио ойнобузду баштайбыз. Мен бүгүн дагы жалгыз эмесмин, атайын чакырылган куттуу студиябыздын мейманы бар. Бүгүн бизде алып баруучулук милдетти дагы аткарат, мен менен чогуу тааныштырып өтөйүн. Кулатуу эр таймашы федерациясынын президенти Руслан Кыдырмышев агабыз мейманда. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кош келиптирсиз. Рахмат. Биз сизди ушу алып баруучу катарында дагы өзүңүздү көргөзүңүз деп, жана ошондой эле кулатуу федерациясында дегидеги эле спорттун бул түрүндө кандай жаңылыктар болуп атат, кандай жетишкендиктер болуп атат, ал жөнүндө дагы узун элдин учуна, кыска элдин кыйырына жеткире маалымат бериңиз деп чакырдык. Эми алдыдагы мүнөттөрдө оюн куруп алып баруучуда болосуз. Алгач угармандарыбыз байланышка чыкканга чейин кыска аңгемелешүүгө өтсөк, бул кулатуу эр таймаш федерациясы качан негизделген, мына ушундай маалымат алалы биринчи. Эми баягы элдерге түшүндүрүп кетейин, бул кулатуу эр таймаш деп азыркы кезекте негизи Кыргызстанда гана эмес, дүйнө жүзүндө буну УЕФА организациясы деп таанып билип жүрүшкөн кезеги болуп атат. Эми тарых таржымалы жөнүндө айта кетсем, негизи кулатуу деп бул баягы илгертең кыргыз биздин баатырларыбыз негизи баатыр болуп келген, күчтүү келген. Мен ойлойм, бул 90-жылдан бери келаткан, бул негизи кулатуу эр таймашка бир 30 жылдай болуп калды. Бул аябандай чоң көрсөткүч, бул улуттук спорт катары саналып келет азыркы кезекте. Жана ошондой эле ушул 90-жылдан бери биздин көптөгөн чемпиондорубуз пайда болгон. Анан баягы УЕФА деп айтып атпайбызбы, бул УЕФА деп туруп баягы көп сурап калышы мүмкүн, УЕФА деген эмне дегенде, ошо тактоого киргизе кетет. Биздин баягы бүткүл дүйнөлүк кулатуу эр таймаш федерациясы толук аты да биздин федерациябыздын. Анан биз ар бир беттеште, жанагы көп элдер билет болуш керек, телевизордон көрүп калганда 8 бурчтукка киргенде, негизи бул баягы көп эле түшүнбөсө, бул баягы эле бои без правил деп 90-жылдары эрежесиз эр мушташ, эрежесиз эр мушташ деп туруп, эми баягы эрежесиз эр мушташ бул, бирок бул сөз азыркы кезекте жарашпай калды. Мен ар дайым айта келем, бизден анча мынча эрежесиз көп спорт кылганда, бизде эле эреже көп депчи. Бирок эми 8 бурчтукка кирип баягы эле Конор Макгрегор, Хабибти, эми мен ойлойм, бул өтө дүйнө жүзүндө популярдуу спорт болуп жаткан кезеги болуп атат. Ошентип 2014-жылы биз ушул эле кулатуу эр таймаш федерациясы бүткүл дүйнөлүк деген наам берилип, азыркы кезекте 4 жылдын ичинде биз аябандай Кыргызстанда гана эмес, көп чет мамлекеттерде кулатуу эр таймаштан көп чоң эл аралык турнирди өткөзүүгө жетишкен кезегибиз болуп турат азыркы кезекте. Мисалы футболду алып карай турган болсок, соңку жылдары бир топ өсүштөр болуп аткандыгы байкалат. Жана башка спорттун башка түрлөрүндө дагы Кыргызстан алдыга чыгып келе жаткандыгы бул кыргызстандыктарды кубандырат. Анан бой без правил же болбосо кулатуу эр таймаш, мына биздин тилде которгондочу, дүйнөлүк баягы рейтингде ээлеген орду, Азияда ээлеген орду деги эле ушул бул спорттун түрүнүн ээлеген орду, анын ичинде Кыргызстандын баягы орду кайсы жерде, кандай? Бул эң туура суроо болуп атат. Эми баягы угармандар деле кызык болуш керек, чын эле биздин ордубуз кандай болду экен депчи, биздин спортчуларыбыздын орду кандай болду экен. Эми бул суроого мындай жооп берейин. Эң биринчиден 5 жыл мурун дүйнө жүзүндө бизге окшогон жанагы UFC, Bellator деп туруп баягы спорт күндөрүбүз билет болуш керек, ушундай 5000ден ашуун гейми дегенде 5000 бизге окшогон федерация болобу, организация болобу дүйнө жүзү боюнча, бүтүн Америка, Бразилия, бүт жакта бар. Анан баягы 4 жыл мурун биздин ээлеген ордубуз бир 4000 канчанчы болуп турат элек да. Анан
Ошол катталган федерациялардын арасында 4800-4900 орунду ээлеп турат элек, бул 4 жыл мурун мен билгенден. Анан эми ушунча 4 жылда баягы аракетибизди жумшап, ушунчалык бир талкпас эмге кылып отуруп, азыркы кезекте биздин ардактуу дүйнө жүзүнчү 30-чу орунду ээлеп турган кезегибиз болуп атат. Эми баягы дагы эле угармандар кызык болуш керек да, эми 30-чу орун болгон бул бизге кандай пайдасы бар депчи. Мен бул суроомунда жооп берет элем. Канчалык ушундай федерация болобу, организация болобу, ушундай беттештерди өткөзгөн, канчалык дүйнөдө рейтинги чоң болсо, ошончолук ошол организацияда, ошо федерация мушташып жаткан мушкерлердин деңгээли, рейтинги дүйнө жүзү боюнча ошончолук бийик болот дагы. Бат өтө бат таанымал болот да, Кыргызстандын атын таанытат. Эң туура мисалы биздин организациясы, биздин федерациянын чемпиону чемпиону болсо, азыркы биздин чындап келгенде бул кыргыз элине таанымал Бусурманкул Абдибайыт уулу деген биздин мыкты спортчуларыбыз бар, Тилек Жээнбеков деген спортчуларыбыз биздин ушул ВФ Кулатөрт Аймаш федерациянын чемпиондору болуп, азыркы кезекте ошол көптөгөн сунуштар түшүп, чоңдогон организацияларда өзүнүн мыктылыгын көрсөтүп, өзүнүн профессионалдыгын көрсөтүп, азыркы кезекте чындап келгенде биздин мыкты спортчуларыбыз дүйнөнү дүңгөрөтүп, башы болсо Валентина Шевченко болуп, ал дагы чындап келгенде биринчи 3 беттеши профессионалдык ММА-да. Бул Кулат Өрт Аймаштан шердого толтурулганда анан ошол баягы алдыбыз Валентина Шевченко болсо, UFC-нин чемпиону, арты болсо азыркы жаш өсүп келаткан мыкты спортчуларыбыз турган кезеги. Абдан жакшы, бул баардык кыргызстандыктарды кубандырган кабар, кубандырган маалымат десек жаңылбайт болушум керек. Анан дагы мына ушул маалыматтарды улагым келип турат. 10-февралдан 13-февралга чейин жаңылбасам ушул спорт ордосунда алыш белбоо күрөшү боюнча өлкөнүн биринчилиги болуп өтүп, анын жеңүүчүлөрү аныкталды. Жана ошондой эле Кыргызстандын жеңил атлетчилери Иранга дагы барганы жатышат. Баягы атайын Кыргызстандын атынанчы айтайын дегеним, спорттук иш-чаралар байма-бай өтүп атат. Бул жакшы. Анан сиздердин федерация тарабынан кандай иштер өткөрүлүп жатат? Кандай алдыда мелдештер бар? Булар жөнүндө дагы алдыдагы аткарыла турган беттештер, оюндар жөнүндө айтып өтсөңүз маалымат катары. Эми болуп өткөн же болбосо боло турган мелдештер жөнүндө айта кетсек, баягы мен көп жаңылыктар, баягы биздин аракетибиз, баягы биз гана эмес эл баалап, дүйнө жүзү баалап атканда ушундай бир эмнеден баштарыңды билбей калган кезеги болуп калат. Чындап келгенде жанакы улантып кетсек деле, улантып атам десем деле туура болот болуш керек. Кантип эле ушул 5000 организация ичинен силер 30-чу баягы орунга баягы туруп калдыңар деген суроого мындай жооп берет элем. Биз Кыргызстандан эмес, негизи башка спорт турган эмес, дүйнө жүзүндө бизге окшогон организациялар биздей жылына 30 профессионалдык эл аралык турнир өткөздүк деп мен айтар элем. Аз бирөө баягы мактанат айталышпаса керек. Айталышпаса керек. Мен айтар элем, биз 2018-жылы 28 беттеш өттүшүп, эл аралык баягы кыргыз ичинде эмес, Казакстанда, Узбекистанда, Россия Федерациясы жана Кыргызстанда көптөгөн эл аралык дүйнөлүк масштабтагы көптөгөн турнирлерди өткөзүп, баягы дүйнө жүзүнө таанылып, ошондон улам жыйынтыгында биздин рейтингибиз азыркы кезекте 30-чу орунду ээлеп турган кезде. Мен ойлойм, эми 2018-жылы эле биз январь айында биз Кара Сууда аябындай чоң турнир өткөзүп келдик. Канчанын миңдеген залга көрүүчүлөр келип, көптөгөн мыкты спортчулар келишип, жана жакында эле эми февралдын 10-нда биз Газпром спорт комплексинде аябандай эбегей чоң эл аралык турнир өткөзүп, мен ал турнир жөнүндө баягы кыскача маалымат берип кетсем, чындап келгенде бул беттеш өзү кандайдыр бир бизге негизи дүйнөнүн ар тараптарынан келет. Бразилия, Америка, Япония, Монголия, Кытайлардан бери келе турган, Грузиялардан келген мыкты спортчулар келип жүрүшкөн. Бирок бул 10-февралда өткөн бул беттеш негизи Узбекистандык курама команда менен бир командалык беттеш болду десем туура болуш керек. Андай деле оюбуз жок эле, бирок көп чакырылган мушкерлер Өзбекстандан келишип 12 беттеш болуп, Өзбекстан жана Кыргызстандын ортосунда спортчуларда беттеш болуп, анын 11 кыргыз мушкерлерибиз ийгиликтүү жеңишке жетишип, мен да айтар элем, бул эми
көбөлөт болуш керек. Может, Узбекистандын спортчулары күчтүү эмеспи депчи. Мен айтар элем, Узбекистандын да мушкерлери өтө күчтүү. Бирок чындап келгенде дүйнө жүзү боюнча баягы канча мамлекет болсо, бул федерациянын рейтинги эмес. Биз ушунчалык көп кыргыз спортчуларын көп беттештерге чыгарып дүйнө жүзүнө тааныткандай, дүйнө жүзү боюнча 20-нчы эң ушул спорттун түрү боюнча Кыргызстанда өнүгүшү боюнча дүйнөдө 20-нчы орунга ээ болуп турбуз. Бул эмнени билдирет дегенде, негизи баягы ата бабалар сен келген баатырлык жайыбызды койбойт экенбиз дегенчи. Рас айтасыз, чындыгында баягы кыргыздын жигиттери баатыр билек таш булчуң аталып, баягы балбан келген, баатыр келген эмес. Андыктан спорттун бул түрүнө дагы биз ийгилик каалайбыз. Эрежесиз эр мушташ же болбосо жөнөкөйлөштүрүп так котормосу менен айтканда кулатуу эр таймашына ийгиликтерди каалайбыз. Мына ушундай жагымдуу жаңылыктарды жалпы журтка жар салып жүрө беришиңиздерге тилектешпиз. Эми сиздердин оюнда эреже так сакталат, туура сакталат тескерисинче биздин ушу оюндун түрүн деп айтпадыңыз ба? Биздин дагы радио оюнубузда атайын эрежелер бар. Радио оюнубуздун эрежелерин сизди жана угармандарга дагы жолу тааныштырып өтөйүн. Алдыбызда 8 кутуча бар. Мына ушул 8 кутучанын ичинен биздин угармандар байланышып, түз эфирден өздөрү каалаган кутучаны тандайт. Биз ошол кутучанын ичиндеги суроолорду катар менен жаңыртабыз. Болгону ар бир суроого 10 гана секундтан убакыт беребиз. Эми баягы федерациянын президенти катары маалыматты бердиңиз. Расмий рахмат айталы дагы. Алып арчылык жөндөмүңүздү көргөзгөнгө мүмкүнчүлүк берели. Оюнду макулубуз. Баштайлы анда э, алып барчу болуңуз биз менен чогу. Оюнду баштайбыз анда. Дүйнө таанымы кенен, билими күчтүү, ташка тамга баскандай, акылы терең адамдардын оюну. 65-66-10-65-67-04 телефон номурларга угармандарыбызды байланышка чыгууга чакырабыз. Борборубуздун коду 0312 жана ошондой эле уюлдук телефондон 0705-65-66-10 телефон номуруна байланышка чыгыңыздар дейбиз. Эгерде биздин оюнда жеңип жата алсаңыздар, 22 февралда өтө турган Изат Айдаркулованын мына ошол айтыштын ак жарыгы деген чыгармачылык кечесине, концертине чакыруу барактарды беребиз. Биз менен бирге болуңуздар дейли дагы. Алгач угарман бар экен, кабыл алалы. Руслан мырза. Саламатсыздар. Саламатчылык. Кутман кечиңиздер менен. Тең болсун, таанышалы. Жакшылык. Жакшылык мырза. Бизде студиябызда Руслан агабыз, Кыдырмышев. Жана ошондой эле мен Адилет Тастан уулу. Оюнду баштайбыз, э? Баштайлы. 4-нчү кутуча. 4-нчү кутучанын биринчи суроосун узатыңыз Руслан ага. Эми биринчи суроо мындай экен. Элдик оозеки чыгармачылыкты изилдеген илим эмне деп аталат деген суроо экен. Жооп барбы? Убакыт кетти. Элдик фольклор деп ойлоп атам да, ойлоп атам да. Элдик оозеки чыгармачылык фольклор деп аталат, э? А муну изилдеген илим эмне деп аталат? Бөлөктүрүүгө мүмкүнчүлүк берели. Туура, мейли. Башка угармандарыбызды байланышка чыгууга чакыралы, жообун айтып коелу. Фольклористика деп аталат да. Сиз өзүңүз муну логикалык жактан ойлонсоңуз да тапмаксыз. Жакшылык мырза, кайрадан оюнга байланышка чыгыңыз дейбиз. 4-нчү кутуча ачылды. Кийинки угарманыбыз бар. Учурашалы. Салам. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Нурзат кечен. Нурзат, э? Кайсыл кутучаны тандайт экен сурабайлы Руслан мырза. Эми кулатуу биринчи орунга чыкты да бирди айтып кутучаны. Биринчи кутучаны ачасыз, э? Суроолорду узатып баштайлы. Биринчи кутучанын биринчи суроосу. Биринчи суроосу Эдигей кайсы чыгармадагы каарман деген суроо экен. Убакыт кетти. Кыргыз эпосунун Кылым карыштары бир күндөгү каарман. Жооп эң туура. Баракелде. Азаматсыз. Кийинки суроо. Экинчиси. Экинчи көтөрү. Экинчи суроосу Төөнүн күлүгү эмне деп аталат? Белмаян. Туура ойлобостон жооп бериш керек э мына. Эми үчүнчү суроого кезек берели. Бул баягы географиялыктагы суроо экен, э? Эгер суроо экен. Канберра кайсы өлкөнүн борбору деген? Убакыт кетти. Убакытты туура пайдаланыңыз, ардактуу угарман. Бул жооп эң туура. 100% ишенимде айтты. Нурзат аттуу баракелде. Угарманыбызга биз Изат Айдаркулованын концертине бир кишилик чакыруу барагын каттап койдук. Жеңишиңиз кут болсун.
кийинки угарман бар экен, бизде кабыл алалы. Руслан мырза. Саламатсыз ба? Саламатсыз. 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 Оюнга даярсыз ба? Даярбыз. Атыңызды айтып коюңуз. Бакыт. Бакыт ага. Ооба. Сиз спорттун кайсыл түрүнө кызыгасыз? Футболго. Футболго? Да. Кулатуу эрт аймашыначы же бой без правилге? Аны калтырбай эле көрөм. Мына ошол федерациянын президенти бизде мейманда, анда ошол Руслан агабыз менен оюн куруңуз, э? Жакшы болот. Кайсыл кутучаны тандайсыз? Бешинчи. Биринчи суроого орун берели. Эми биринчи суроо мындай экен. Июль айынын кыргызча аталышы кандай? Июль? Июль айы. Жайдын экинчи айынын тагырагы. Теке. Туура? Жооп туура. Баракелде. Экинчи суроо, дүйнөнүн 7-чи керемети кайсыл керемет деп айтылат? 7 керемет бар ага дүйнөдө. 7-чи керемет. Китайский стена эмес. Жок. Алда кереметтердин бирине кирет, бирок жооп туура эмес. Индиядагы таржыма халдагы 7 кереметтин бири. Жооп барбы, угарман? 7-чи керемет кайсыл? Бар же жок деп жооп берип коюңуз. Жок экен. Жооп жок, тилекке каршы. Жоопту айтып коелу Руслан ага. Бул дүйнөнүн 7-чи керемет кайсы деген суроо дегенде, бул Египет пирамидасы. Туура. Азаматсыз, жеңүүчүсүз деп. Ал эми биз кийинки угарманды кабыл алалы. Саламатсыз да. Саламатсыз. Ооба, атыңызды айтып коюңуз. Атым Нургүл. Нургыз эже, кайсыл кутучаны тандайсыз? 7-чи. 7-чи кутуча. Биринчи суроону сиз узатыңыз, э? Биринчи суроо мындай экен. Адам көпүрөдөн өтүп баратканда көпүрөнүн алдында эмне болот деген суроо. Логикалык суроо. Кайра окуп койсо? Адам көпүрөдөн өтүп баратканда көпүрөнүн алдында эмне болот? Элестеттиңизби? Жооп эң туура. Туура азаматсыз. Кийинки суроого өтөлү. Экинчи суроо. Пролог чыгарманын кайсы жеринде берилет? Кандай дейсиз? Пролог чыгарманын кайсы жеринде берилет? Убакыт кетти мынакей. Багыт берип коесузбу? Мынакей ушул чыгарма башталышы, ортосу, анан аягы болуп бөлүнөт да. Анан ошол жерде атайын аттары бар. Анан пролог ушул чыгарманын кайсыл жеринде берилет, кайсыл бөлүгүндө? Соңку окуган китебиңиз кайсыл болду бул жөн? Соңку окуган китебимби? Бириш сөз эмеспи башында? Бул акыркы жоопбу? Ооба. Туура азаматсыз, пролог чыгарманын башында берилет да. Баштоочу сөз же кириш сөз, э? Кириш сөз, э. Кийинки үчүнчү сурообуз. Уюлдук телефонду ким ойлоп тапкан? Эң кызык суроо экен бул дагы, э? Эң кызык суроо экен. Багыт барбы? Өзүңүз көтөрүп жүргөн уюлдук телефондун тарыхына кызыктыңыз беле? Жок, ошого кызыкпаптырмын. Кайсыл мамлекетте пайда болгон деп ойлойсуз биринчи жолу? Япония деп ойлоп атам. Япония деп ойлоп атасыз, э? Кайсыл кылымда, кайсыл доордо, кайсыл учурда пайда болгон деп эсептейсиз? Жооп барбы? 80-чи жылдардын тегереги эмеспи? Тилекке каршы биз күткөндөй жооп болгон жок, коштошобуз. Кайрадан байланышка чыксаңыз, ак таңдай акындардын концертине чакыруу баракты беребиз. 7-чи кутунун 3-чү суроосун жообун айтып коелу. Жообун айтып коелу. Бул 1973 жылы 3-чү апрелде баарыбыз бир кезекте эң биринчи көргөн телефондордун бири Motorola компаниясынын инженери Мартин Купер ойлоп чыгыптыр. 1973 жылы дал ушул уюлдук телефондун тууган күнү десек дагы туура болот экен. Баардык угармандарыбызга дагы керектүү маалымат болду окшойт. Бизде кийинки угарман бар? Дилибизди куттуктап алат экенбиз. Угарман бар бизде кийинки, кабыл алалы.
Саламатсыздар. Атыңызды айтып қойыңыз. Атым Анара Бишкектен. Анара ежебиз байланышқа чыгып калыптыр, кайсыл кутучаны тандайт? 8-нчи. Анда сиз менен Руслан агам оюн курсун, мен серепчи болуп турайын. Келиңиз Анара, биринчи сурообуз мындай экен. Долоон ашуусу тууралуу кайсыл кино бар? Убакыт кетти. Жообуңуз эң туура. Баракелди. Мен Тяншан же көк мелжиген тоолору. Мына ушул чыгармада Долоон ашуусу Ильяздын баягы бул ашуудан ашып баратканы сүрөттөлөт эмеспи? Кийинки суроого өтөлү. Эми кийинки сурообуз футбол боюнча кийинки дүйнөлүк чемпионат оюну кайсы жылы өтөт деген сурообуз. Футболду аябай кызыктырып турат бизге. 2022 жылы болот. Кайсыл өлкөдө өтөт? Болжолдуу маалымат боюнча Катар мамлекетинде, Катар өлкөсүндө өтөт, э? Туура азаматсыз, 3-чү суроого. Эми 3-чү суроосу 2014 жылы футбол боюнча дүйнө чемпионаты кайсы өлкөдө өткөн жана кайсы мамлекет чемпион болгон? Ал жылы дагы аябай кызыгы менен көрдүңүз беле 2014-жылы. Дагы балдарым аябай көрөт да, ошон үчүн мен дагы кошулуп көргөм да. Кайсыл мамлекет утту беле? Германия. Баракелди, туура. Баракелди. 2014-жылы футбол боюнча дүйнө чемпиону Германия болгон, э? Туура, туура, эң туура жооп болду. Анара эжебиз спортко абдан кызыгат экен, маалыматы бай экен. Баракелди. Рахмат. Бар болуңуз, жеңишиңиз кут болсун. Биз кийинки угармандарды кабыл алабыз. Бизде угарман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кутмандуу кечиңиз менен таанышалы. Бактыгүл, Бактыгүл. Бактыгүл эже. Маанайыңыз жакшыбы? Оюнга өтөлү э, дароо эле. Кайсыл кутучаны тандайсыз? 5-нчи. 5-нчи кутучаны бизде ачып суроолорду узатканбыз. 6 бар бизде. 6. Анда 6-нчы кутучанын алгачкы суроосун студиябыздын алып баруучусу Руслан Кыдырмышев узатсын. Эми биринчи суроо мындай экен. Теңири Манас китебинин автору ким? Ашым Жапбеков. Туура, муну биз Кыргыз радиосунун толкунунан дагы угузганбыз. Бул адабияттык уктуруубуздан атайын. Экинчи суроого өтөлү. Эми экинчи суроо анча деле оор эмес болуш керек. Дүйнөлүк рекордтор кирген китеп кандай аталат? Дүйнөлүк рекордтор кирген алар катталган. Гиннес. Жооп эң туура. Баракелди. Ал эми биз болсо азыр бир ырды угузабыз. Мына ошол ырды сиз табышыңыз керек болот. Ким аткарып жатат жана ошондой эле ал ырдын сөзү кимдики, обону кимдики? Даярсыз, э? Кыргыз радиосун дайыма угуп жүрсөңүз талап болушуңуз керек. Кеттик анда. Шайтказы. Мына ошол ырды угузабыз. Анан эгерде туура жатып тапсаңыз, биз анда сизге атайын Иззат Айдаркулованын концертине чакыруу барактарды беребиз. Даярсызбы? Ооба. Бактыгүл эжебиздин тапкычтыгын дагы көрөлү анда азыр. Сүйлөптүр. Биз угулуп атабы? Жок. Угулган жокпу? Мына ушул музыканы жашырып ушулун табасызбы же башка суроолордон бере берелиби сизге? Мейли, башка эле суроодон бери. Бир күн жаш. Анда ырды угуп көрүңүз биринчи. Бул кайсыл ыр? Розаманова. Комузду уксаңыз эле Розаманова дей бересизби? Менимче жетиштүү болду окшойт, э?
Эми жообун айтыңыз суроонун. Багыт бар бул экен. Бул деген Динара Кулова ырдады мына. Мен сизге жардам берейинчи. Кайсыл ырды ырдады? Өкүнтөр айла барбы деген. Ырдап берсеңиз. Ырдын аты кандай аталат? Өкүнтөр айла барбы деп ырдаган сабынан айтып берип койдуңуз го бизге, бактыгүл эже. Башын таппай атам. Тилекке каршында биз жооп жок деп кабыл алат экенбиз да, бактыгүл эже. Кайрадан оюнга катышсаңыз болот. Динара Акулова ырдаган Гүлгүн жаш деген ыр бул. Сөз Эсенкул Ибраевдики, Алимованы болсо Арзыбек Бейдиаровдуку. Бизде кийинки угарман бар, саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Кутмандуу кечиңиз менен таанышалы. Нуржан эже. Оюн жаза, Нуржан эже. Эми оюнга өтөлү, бизде экинчи кутуча бош. Кутуча экинчи. Руслан ага, суроолорду баштаңыз. Өтө актуалдуу суроо экен. Эне доору эмне деп аталат? Матраска. Туура жооп, эң туура. Бул доорду биз билбей калсак болбойт го деп коюңуз. Экинчи суроосуна өтөлү. Аюу деген сөздө канча тамга, канча тыбыш бар? 4 тыбыш. 3 тамга 4 тыбыш бар. Аюу, туура. Баракелде. 3-чү суроого өтөлү, э? 3-чү суроо. Дүйнөдөгү эң чоң китепкана эмне деп аталат жана каякта жайгашкан деген суроо. Дүйнөлүк масштабтагы суроо экен бул. Александрия деген китеп бар. Жок, мынакей, дүйнөдөгү эң чоң китепкана эмне деп аталат? Ошо эң чоң китепкана? Жана каякта жайгашкан? Чоң китепкана жол болсо немеде? Америкада. Же болбосо Египетте, Александрия, биздин заманга чейин Александр Македонскийдин атынан Александрия деген чоң бир китепкана бар. Египетте. Же болсо болуш керек. Биринчи айтканыңыз жообуңуз ошол жарым жартылай окшош бараткан. Жарым жартылай окшош бараткан ошону. Биринчисиби же экинчиси? Биринчиси. Биринчисиби? Сиз эки эле багытты айттыңыз, ошону биринчиси. Анда эмесе Америкада болуш керек. Кыргызстандын эмнеси бар дүйнөлүк аялдарга багышталган? Дүйнөгө бар. Дүйнөлүк Кыргызстандын аялдар эмнеси бар бизде? Ассамблеясы бар. Дагы? Ассоциациясы бар. Мен сизге жакшы эле жардам бергенге аракет кылдым. Анда эмесе бул эмнеде болуш керек? Кошмо Штаттарда? Или Вашингтондогу дүйнөлүк конгресс? Ошондо кандай болуп калды суроонун жообу? Америка китепкананын аты. Капиталистский конгресс билесиңби? Эми экөөбүзгө тең жоопту студиябыздын мейманы айтсын, э, угуп туралы Нуржан эже. Айтып коюңуз Руслан ага. Жообу конгресс китепканасы экен, Вашингтондо жайгашкан. Мен айтпадым Вашингтондо. Ошо конгресс деп дагы айтпадыңызбы? Азаматсыз. Уттуңбу? Уттуңуз. Утту, э? Утту. Уттуңуз, уттуңуз. Баракелде, Нуржан эже, бар болуңуз. Изат Айдар Кулуанын концертине сизге бир кишилик чакыруу барагын ыйгарабыз. 22 февралда барып көрүп келиңиз. Бизге бөлүнгөн убакыт ушуну менен соңуна чыкты Руслан ага. Алып баруучуга болгон кандай экен? Өзүңүз федерациянын президентисиз, анан спорттук оюндарды уюштуруп жүрөсүз. Бул негизи чоң дүйнөлүк турнирди өткөзүш жеңилирээк окшойт да, эми ушул жакта алып баруучуга караганда деп коем. Жалпы кыргыз журчулугуна дагы баягы каалоо тилек айтып коюңуз, анда мүмкүнчүлүк берери. Эми кыргыз элин эмнени каалайм? Ушундай мен бияка келип ушундай бир позитивдүү программа передача болгонуна абдан кубанычтамын. Чынында бул азыркы кезекте бизге өтө аз нерсе жана керек нерсе болуп атат. Соц тармактарда жаман нерселерди көрүп баягы маанай бузулат. Кыргыз элине кааларым негизи силердин, биринчиден силердин жалпы жамааттарга чоң рахмат. Өнө берги эле, өсө берги эле, ошондой эле кыргыз элине тынччылык болсун, бейкутчулук болсун, ар дайым кыргыз элибиз алдыга гана алгылай берсин. Рахмат айтабыз, ак тилектер кабыл болсун. Алып баруучу болуп туруңуз, келип туруңуз бизге, жана ошондой эле жаңылыктарды айтып туруңуз, э? Рахмат. Ардактуу радио угармандар, ойлонууга 10 секунд деген бүгүнкү биздин студиябыздын мейманы мына ушул кулатуу РТ Аймаш Федерациясынын президенти Руслан Кыдырмышев болду. Муктурууну даярдап алып чыккан Адилет Дастан уулу. Кезекти болсо кезиптешим Керемет Сабыржан кызга узатам. Алдыда биздин мына ушул эргиме музыкалык оюн зоок программабыз бар. Биз менен бирге болуңуздар.